Өткөн жылы дагы жакшы ийгиликтерге жетишти биздин балбандарыбыз. Анан бүгүн мына 3 күндөн бери, чынын айтканда, бул күрөштүн майрамы болуп атат. Мына бүгүн болсо ушу греко-римский күрөшү боюнча башталды беш весовой категориядан. Анан бүгүн баарыбыздын ортобузга чыккан себебибиз, бүгүн дагы ошол бүгүнү эркин күрөш боюнча, кыздар арасында күрөш боюнча биздин мына былтыркы жакшы чоң жетишкендиктерге жетишип келген ошол сыйлоо аземдерин жасадык эле. Мына азыр болсо бүгүн ушул греко римский күрөшү боюнча биздин мына былтыр жакшы олимпиадалык оюндарда, дүйнөлүк чемпионаттарда жакшы жетишкендиктерге жетишип, кыргыз элин сүйүнткөн биздин балбандарыбызды сыйлап коелу деп сиздердин көңүлүңүздөрдү буруп атабыз. Бул жерде эми ушул федерация мүчөлөрү, бул жерде спонсорлор баары мына бүгүн жапа тырмак келип атышат. Мен баардыгына ыраазычылык билдирем. Мына 3 күндөн бери күрөш майрамы жакшы өтүп атат. Оозтор белектерди тартуулайт: сонун, пайдалуу, функционалдуу, жылуу, жайлуу. Каалаган Оозторго кел, Infinix смартфонун сатып ал да, өз белегиңди алып кет. Белектерди алуу жагымдуу, ал эми белек берүү андан да жагымдуу. Жаңы жылды бирге тособуз. Баарыңыздарды Оозтордо күтөбүз. Окуп коюуга уруксат этиңиздер, урматтуу меймандар. Кыргыз Республикасынын күрөш федерациясы Акжол Махмудовго Range Rover үлгүсүндөгү автоунаага сертификат тапшырылууда. Кыргыз Республикасынын күрөш федерациясынын сертификат, бир бөлмөлүү батир Бишкек шаарынан тапшырылат Жоламан Шаршембековго. Чоң рахмат, Ахрор мырза. Бизе член бюро федерации приглашается для вручения Тимур Фазылов. Алейкумдар, урматтуу күрөштүн күйөрмандары, коноктору, баарыңарды жигиттерге жаңы жылдар менен куттуктайбыз. Мына 3 күндөн бери жакшы майрам болуп атат. Өтүп кеткен жыл кыргыз элине, кыргыз күрөш спортчуларына аябай жемиштүү жыл болду. Келе жаткан жылдагы чоң төрт старт бар, бул Азия оюндары бар, дүйнө чемпионаттары бар, Азия чемпионаты бар. Ошол оюндарда дагы чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Анан бүгүн 3 күндөн бери ошо федерациянын баардык мүчөлөрүнө, күйөрмандарына, баарына, президентке, баарына рахмат айтат элем. Ошо биздин спортсмендерге мотивация болсун деп, эртеңки келечекте өсүп келаткан спортсмендерге мотивация болсун деп, ушундай федерациянын атынан көңүл, белек, сыйлыктар берилип атат. Силерге дагы, агайлар, рахмат. Ушундай бизге өткөн жылы жакшы эмоцияларды бердиңер. Биринчи катарда отурган биздин ветеран аксакал агайларыбызга дагы рахмат. Дайыма ошо күрөш залынын төрүн гүлдөтүп отуруп бергениңерге рахмат. Анан Альфа-Строй компаниясынан мен бир аз айтып кетейин. Акжол Махмудов бүгүн Москва шаарында Кыргыз Россия культура дружбасында катышып жатат. Ошондуктан өзү келбей калды. Агасы бүт сыйлыктарды алып жатат. Ошондуктан Альфа компаниянын атынан биздин күрөш федерациясынын мүчөсү Рустамжондон Акжолго олимпиадалык жетишкен экинчи коло медаль үчүн ушул двухкомнатный, эки комнаталык квартира сыйлык.